Тең туштарың ойнап жүр қайлың ей. Қырғоқ еле чыққан бұдайдың ей. Құлпын туа шамалыр қайбың ей. Құлпын ғана ұшыл тұрмыш. Маданияты күшті елдің мамлекеті дағы эвегейсіз күшті болады. Ал эми маданияттын өзөгүн түзүп, элге не бир керемет руханий азык тартуулаган адамдарды таланттуу жана тубаса таланттуу адамдар деп айтабыз. Ошондой тубаса таланттуу ырчылардын бири Өмүрканова Мыскал Дүйшө кызы 1915-жылы Жумгал районунун Баш Кууган айылында жарык дүйнөгө келген. Эй, Мыскал, дагырдап берчи. Энеси турду 1929-жылы түрөттөн каза болот. 14 жаштагы Мыскал энесин жоктоп, жалпы элдин сай сөөгүн сыздатып, төмөндөгүдөй кошок кошот. Айлана кармап капшырдың, артыңда калган жетимди, апаке эми кимге тапшырдың, жети бир канат эй, боз үйдү. Жия бир кармап капшырдың, жетиле элек жети жетимди, апаке эми кимге тапшырдың, ой, Кытайдан келген эй, кыр кийне, сайма бир сайсама айышар, сиңдилер турса том соруп, кабыргам сөгүм кайышар, орустан алган ионине, ойо бир сайсама айышар, ойлосом апаке жогуңду, омуртка сөгүм кайышар. Арадан 2 жыл өтүп, 1931-жылы Мыскал өзүнө тунук сезимин билдирип жүргөн Эпкин айылындагы Өмүркандын уулу Сагыналы деген комузчу жигитке баш кошуп, кайнатасынын фамилиясына катталып калат. Окуп жатып ойго түштү бир элес, най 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 сыйлагандай чачыңдан. Эске түштү бирге жүргөн күнүдөрүм, Тоо аралап най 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 най. Кулагыма шаңшуң кетип эй, угулат на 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 на. Көл боюнда көңүл ачып жүргөн Катка жазган кабарыңды окудум. Баймат. Бурда аткан ким? Бул Өмүрканын келди го. Жылкыттой чептин жүрлери. Мен жыттырчы бар жүрөрүн эриктим жылкы кайтарып ай эскери ба келичи сүйгөнүм. Ой жакшы. Айткен. Эриктим жылкы кайтарып ай эскери Сагыналы менен Мыскал айылдаштары менен бирге 1936-жылга чейин колхоздун жумушуна чыгып, чөп чаап, орогорушуп, суу сугарышып эмгектенишет.
Жашқары бас бол сочыңай, жаратқаның чин болсоң. Ей, одеги жай жайынан, ей, ғой сочыңай. Сочыңай, жигит өлбөс бол сочыңай, жигит менен кыз өлсөң. Ей, ойдеги дөр келе көмбөсі бол сочыңай. Аппали, қожеке, ой үйнемес бекене, қожеке. Айланайым қызым өмірлі ол. Айланайым ұсқал сағыралы. Сілер айры кетметкенеді чытағыла. Калғостың жұмысы серістіре бүтөт. Таланттың арды елге ұрдап, маданиятты көтергілі Фрунзеге барып. Апе, қожеке. Қызықсықа, калғостқа кіші жетішпей атса, қаяқтағы бір Фрунзе деп. Тоқтот, антыр ғор десе. Жақында Фрунзеде залқарлар қатысқан қараусына құлаткен ұшайық барып қатысып келгілі. Ертеңдің албай жолға шыққылы. Еміз қалжан, сен қомыз үйренішін керек. Ну, тақайлы мен сен жанында жүрі өрмек білемін. Алым не деген бізе көз ардайын бірге болыз. Фрунзеге де чоғы арасын. Аға, бұла бұйрыса чоғы арасын. Бірақ ардайым мен сен жанда жүре албайым да, кеде мен жоқ болып қалам. Ошол кезде қомызыңды шарттылады елгірді аперіп тұрсаң қандай жақшы. Бүгінгі қожа кем қандай айтты. Айвай чоң басын берді ғо. Кет жетті көрсем. Ага, сен мандай қылсаң, Сқалжан. Оңды ішіңден қайырдағы, ішіңден қайырып анан ошол бойынша черте берсең, қоңыз өзінен өзі, оны қолың көнет, ошо менен келе берет. Бұл бол, ішіңден қайырсын. Қалдым жақын келінім, аның күйесі мені менің қайнатым бүт туған ұялас. Соғысқа кеткен, жоғалған. Өкөттің, менікі бұл үйдің есі дағы соғысқа кетті.
Sağnalı, Şeşinalı ökoten gitti aradan. Sağnalı ayalı mıskal. Şeşinalı ayalı allik. O şunu geçti gitti. Üyde canlısıyla bektursun benimle. Çoğuna kalan. Çoğun apasın. Benim kaynım benim yoku avısında. O şunu yoku kalıptır. Bir yakta yoku, tiyakta yoku. Yoku gitten çok olup. Benimki olsa canlısı falan benimle kalıp kaldı. Akşi ırtı olup gitti şağırıga. Şerden görsüz kitalı var. 1936 жылдын 18-25 октябрь күндөрү Фрунзеде Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу уюшулган республикалык эл чыгармачылыгынын олимпиадасына мамлекеттин төрт тарабынан өнөрпоздор, айтылуу залкарлар чакырылат. Мыскал биринчи жолу чоң сахнада Ак толкун жана башка ырларды ийине жеткирип аткарат. Сагыналы көбөтпөй Аскер комиссариатынын чакыруусу менен өз айылынан бир күндө мекенди коргоого аттанган 60 эр азамат менен бирге кан майданга аттанып кетет. Мыскал бир жаралган үн болчу да өзүнчө эле. Сиги калмагачын башка кандай эметерин билбейм. Сал термелип кетер эле соскунду. Жалымгандарды соскунду, башка ырларды соскунду. Şunçalık koğuz ündü, ötecek ündü ile de. Biz yer almaydı. Bunun Atek Cumhuriyet'in açıkan sözü, şimdi geçeyim dedi. Tal, biz yer alan adam oldu dedi. Hayran da adam yer almaydı. Bunda ündü adam dedi. Özünün adam gerçilik sapatı en mıktılı. Çındığım dili, ayıvay adamın en cakış sapatları bolçu da alacağım dedi. Anan giden bir can kişiye iğne cipçe ziyanı yok. Bir zaman sözü yok. Şu gülüp caynap içtik ayağın başımız ayağı mühürümdü ama birikeli bir şey oldu. Şunday yok diye açacağımız da hiç kaçan. Atka mingen günü yüzde oldu, caylığa çıkan günü yüzde oldu deyip dalay azap tozok minen barıp konsert berçiyiz deyip bir o şunday olsa da biz elinde gezikken biz için ayvay bir rahat bolsun deyip. Aysa zalkarlar menen koşuna turdu. Koşunalarımız danağı danağı ki Büsara Beşinaliyeva menen turduk koşuna. Danağı jazuvçu Jan Töşük menen koşuna turduk Kasmalı Jan Töşük. Anan Boronçiyev menen turduk, Artık Mırzabayev menen koşuna olup turduk. Asılbek Эшманбетов жогорку үстүнкү этажда турчу ага киши да. Анан дагы бир аны коңузду черткен бир аял бар эле, тотпайм батын. Эл кан козубай. Ошону менен да кошуна болуп туруп калдык да. Анан жана ким көп келч. Ушул эжеде мен кадыр бар кайва ээ болсом деп Кудайдан суранып эстебиз Турсуналиев көп келч бизгине. Эже менен көп сүйлөшүп, көп мамилелешип, анан эжемдин иниси бар болчу Жапарбек деген. Бир тууган иниси да, кенже иниси. Ошону менен дос болуп, ошо эжемден көп үлгү алып дегендей турду да. Анан жанагы Даркүл Күйүкова көп келчи. Эле ыйлап келчи да, ушул мыскалдай эле кадыр бар кыя болсом, ушул мыскалдай эле элге таанымал киши болсом деп көп келчи да. Мен өзүм өз кулагым менен уккам да ошончу. Ошону айтканынчы. Анан кийин уксам көрсөм ошол Даркүл Күйүкова действительно элин кадырлаган кыйын артист болуп чыкты да кийин. Sen de sen gör.
Тилиминен айтканда альт үндөргө кошулат да. Альт деп койсо болот. Бирок альт үнү аял кишилерде анчалык угумдуу боло бербейт. Бирок мыскал эжеге ушундай коңур үндү өтө кооз тембир менен берген экен. Бул үн окшош турганга болбой турган, салыштырганга болбой турган, кайталанып келбей турган бир уникалдуу үн. Ошон үчүн Москвадагы декадада агыша алым кандырдаганда баары дуулдап тура калып кол чаап атат. Эмне үчүн бул кишинин оончулук токтоп калганы бизге белгисиз. Антпесе мынагы 1-2 овону радиодо жүрөт азыр. Ушул овондоруна караганда биздин улуттук колоритке абдан сугарылган бир улуттук маданияттын пайдубалына жарай турган мыкты овондорду жараткан экен. Ошол токтоп калганы өтө өкүнүчтүү. Мен овончу катары ал кишинин ушул овонду көбүрөөк чыгарса болмок экен деп өкүнүп калам. Анткени бизге бүгүнкү күндө ошондой улуттук колорити чачырап турган, кулагыңа шаңкылдап угулуп турган, кыргызды кыргыз кылып таанытып тура турган овондор жетишпей атпайбы? Биз мыскал эженин катарына бүгүн бар эртең жок ырчыларды кое албайбыз. Бул кишилер кылымдардын бир бүктөмүндө жаркырап жылдыз болуп күйүп калган кишилер. Мыскал эженин аты, үнү сакталып калды дейбиз. Бирок биз ошол уникалдуу үндү деңгээлине жеткире изилдеген жокпуз. Биз ал үндүн касиети эмнеде экенин ачып бере алган жокпуз. Бизде музыка изилдөөчүлөр, ушундай бир үндү изилдөөчү атайын бир адистердин жоктугу ушундан көрүнүп турат. Анын ырчылык өнөрүндөгү таасын таамай жазып берген адамдар болгон жок. Эмне үчүн бул киши ырдаганда микрофону жок эле ачык асмандын алдында ырдаганда өзү эл жыйналып отурган сарайдан дагы, элдин үстүнөн да алыс кетип тоолорго барып жаңырып турган үнүнүн сыры эмнеде? Ушунун баарын ачып берсек жакшы болор эле. Бизден билимдүү, бизден акылдуу бир жаштар чыгып ушулардын баарын ачып берет го деген тилегибиз бар. Эмнегедир мага кийинки кезде ушул мыскал эженин атындагы ырчы кыздардын бир конкурсу өтүлө тургандай, анан ал конкурс бат эле эл аралык деңгээлге көтөрүлө тургандай сезиле берет. Ылайым ошондой болсун. Мыскал эже жөнүндө кеп кылганыбызда албетте түбөлүктүүлүк эске түшөт да. Мынакей касиеттүү берметибиз Ысык көлдүн жээгинде отуруп эжекени эстеп атабыз. Ушу Ысык көл менен салыштырсак болот. Эжекебиздин атын бир эле айылга эмес, керек болсо бул районго эмес, тетиги Ош, Талас, Ысык көл кайсы жерге болсо дагы койсо баары жарашат. 1991 жылдан бери эженин маамын алып келатабыз. Ыйгарып алгандан бери мынакей Ак жол той мектеп болду. Ушерден миңдеген, жүздөгөн балдар бүтүп атат. Ошол бүткөн окуучуларыбыздын баары ушул музыканын эн жакта дагы көп кыздарыбыз, балдарыбыз эмгектенип окуп жүрөт. Арабызда ушул айылдан чоңойгон балдар, кыздар бар, музыканттар. Түбөлкө калгандан кийин ысымы, демек биз менен жашап жүргөн деп элестетебиз. Мыскал Өмүрканованын ырларына көбүрөөк басым жасадым десем болот. Анткени
ошол убактан баштап Нуржамал эжелер, Айтбүү атам кулу эжелерибиз көптөгөн ырларын ырдап аткарып, уже элге таанылып калган учурлары болчу. Анан ошондон улам ушул эжелердей болуп ырдасам деп кыялданчу элем, ошол Кудай тилегимди берип мен дагы ошол эжелердей чоң эл артисти болбосом дагы төбөсү көрүнгөн ырчы бол алдым десем болот. Анын баардыгы тең ушу Мыскал Өмүрканованын таасиринен болсо керек деп ойлойм. Улук мырзагайдын колунан окудум ошо 12 жыл бою. Ошол 12 жыл бою бир алымканды иштеп чыгып аягына чыга алдым деп айта албайм. Анткени ал эженин үнүнүн күчтүүлүгү, башка ырларды аткарууда дагы ар бир ырында өзүнчө бир өзгөчөлүктөр бар да. Күйдүмчөктү аткарганда башкача, алымканды ырдаганда башкача, берки радиодон ырдаган алымканы башкача, Москвадагы колонизалдан ырдаган алымканы башкача. Мыскал Өмүрканов атындагы топ түздүк. Ошол эженин арбагы колдосун деп ушу жалаң ушу кишинин ырларынан башка ырларга деле көп кайрыла бербейм. Так, денеңде канча үн бар? Ошон барын алып чыгуу аракет кылышың керек. Кашкардын гана тосуң кайрылыш. Мыскал апаңа Москвада эл орустар колун чапканда ошогочу жеткиришиң керек. Ну, конечно, мыскалды туруу өтө кыйын болот. Бару тураган менен анда майым болуп каласың. Кашкардынга түүнүн алып чыгып, түүнүн алып чыгып. Кашкардынга досуме. Кашкардын гана тосуңе кайрылыш. Вот эмеге жеткиришиң керек. Мыскалдын ырдаганы классикалык ырдаган эмелерге да ырчыларга керек болот. Эмеде народный пениеде да өтө кайсы ырчына эме алсаң эле алымкандырдап эме кылат да, аракет кылышты. Наалым кандын бийиктигине али эч ким жете элек. Эмеден башка, мыскалдан башка, конечно, жакшырдашы мүмкүн, но бары мыскалдай болбойт эч убакта. Ар бир таланттын өзүнүн кайталангыс ыргактары, кайталангыс эмеси болот. Үнүнүн тембри, үнүнүн кооздугу бар мыскалдыгына окшош бой. Акылым менен байкасам кимдерге сени теңесем. Таң нурундан атылган гүлдерге гана сени. Мыскал эже редакцияга келип, ардактуу эс алууга чыктым. Китебим деген ырымды ырдап берейин. Мен жаздырайын. Мен жаздырдым. Анан оону кимдике же десем, оону өзүмдүкү дедим. Анан ошондо айтып калды да, жана карындаш Таалайлуу элдин бир кызы ошолорду мен ырчы болгондон кийин оончу аталбай эле жөн ырчы оюнча алайын деп оонун элдики же болбосо Осмонкулдуку деп жүрөм деп айтты да. Апам менен кийин ушу апамдын чоң энемдин көзү кайтыш болгондон кийин анан кийин апама келип катташа баштадым. Мүнөзү ушундай жумшак, аябай ак көңүл болчу да. Мен турмуш кургандан кийин келип турду да айылга. Мен уй сайым да, 3-4 уй сайым.
Анан ошо уйсаганда ал эми тоодо комузун көтөрбөйт да, көтөрүп жүрөт. Мейли таяк болобу, ошону алып алып, же болсо жөн деле отуруп эле алымканды өзүн болгон ырларын ырдап берчи да. Анан таң калып койчумун дедим, кызык го мага мен деп, анан апам деп, анан десем көрсө апам ошо менин ушул көңүлүмдү көтөрүп ушул чөкпөсө экен, ушул малда жүргөндөн кийин деп көп нерселерди үйрөттү да. Көп анда сарымай дегенде көп сүт уйсаган эми сарымай кыласың, анын каякка батырарын билбейм жашымда десем ошо сойгон койлордун карындарын баарын жакшынакай калып туздап кургатып ошолордун баарына карынды майды куюп анан жерге көмдүрүп жерге койдуруп койчу. Көрсө ал муздак болуп тура берет экен да. Кийин анан кайненемдерге берип жүрөм да баягы карындагы майларды. Анан десем кайнем аябай сүйүнүп келиним бакыш ошо баарын эметтеп ошонун баары апамдын үйрөткөнү болчу да. Сары жүрмө, олобону ушулардын баарын апам үйрөткөн да. Эки балалуу болгончо апам көрүп неберелерин эркелетип турчу неберелерин. Анан ошондо келгенде мыскалы келди деп баягы тегеректегилердин баары келишип ушунчалык коноктоп ошондо да элдин көңүлүн калтырбай таң атканча концерт коюп ушундай ак көңүл эле да, эч ким көңүлүн калтырбаган, кишиге жаман айтпаган. Мени болсо апам ошо окубай калдым деп абдан кейип жүрдү да. Анан эми өзүң кыз бала болсоң үйдүн шартына карап сыртка чыгып кете алган жокмун. 15 жыл соода тармагында иштедим. Андан кийин келе мына ушул маданият тармагында 20 жыл болду. 20 жыл чамалап калды иштеп келатканыма. Муну мен эмне айткым келет? Ошол апамдын комуз үйрөнүп ал деген бир эле арманын аткара албай калдым да. Комуз үйрөнүп ал, тайкелерим менен катташтыра албай калдым дечи да. Нечен конкурстарга катыштым. Маданияттын мыкты кызматкери наамын алдым. Анан ушуну менен баардыгы ошо апамдын кандайдыр бир мүдөөсүн аткардым го деп ойлоп кетем да. Баягы апам окубай калды деп көпке ийчи да. Анан эми ошо маданият тармагында ушул жетишкендиктерим баары апамдын эмеси болуш керек деп ойлойм. Күйдүм бир гана күйдүм күйдүм чогай. Жаканга кара көз ай